18 bölüm. Жошапат көп байлыкка, атак даңкка ээ болду. Анан ал Ахап менен туугандашты. Ал бир нече жылдан кийин Самариядагы Ахапка барды. Ахап ага жана аны менен келген адамдарга көп бодомал менен майдамал союп, аны Гилаттын Рамотуна кол салууга көндүрдү. Исраил падышасы Ахап Жүйүт падышасы Жошапатка мени менен Гилаттын Рамотуна барасыңбы деди. Ал ага: сен кандай болсоң мен да ошондоймун. Сенин элиң кандай болсо менин элим да ошондой. Сени менен согушка барам деди. Жошапат Исраил падышасына: бүгүн Теңирден сура, ал эмне дээр экен деди. Исраил падышасы пайгамбарлардан 400 адамды чогултуп, аларга Гилаттын Рамоту менен согушууга барсак болобу, же болбойбу деди. Алар: баргыла, Кудай аны падышанын колуна салып берет деп айтышты. Жошапат: бул жерде дагы Теңирдин пайгамбары барбы? Ошондон сурап көрөлчү деди. Исраил падышасы Жошапатка: дагы бир киши бар, ал аркылуу Теңирден сурасак болот. Бирок мен аны жактырбайм, анткени ал мен тууралуу жакшы пайгамбарчылык кылбайт. Дайыма жаман пайгамбарчылык кылат. Ал Жимланын уулу Михей деди. Жошапат: андай дебе падыша деди. Исраил падышасы бир Эбнухту чакырып, тезирээк барып Жимланын уулу Михейди алып кел деди. Исраил падышасы менен Жүйүт падышасы Жошапат ар бири өз тагында падыша кийимдерин кийип отурушту. Алар Самария дарбазасынын алдындагы аянтта отурушту. Бардык пайгамбарлар алардын алдында пайгамбарчылык кылып жатышты. Кенаананын уулу Ситкия маңдайына темир мүйүздөрдү кармап туруп мындай деди: сен булар менен сириялыктарды өлтүрө сүзөсүң деп жатат Теңир. Пайгамбарлардын бардыгы пайгамбарчылык кылып, Гилаттын Рамотуна бар, жеңишке жетесиң. Теңир аларды падышанын колуна салып берет дешти. Михейди чакырып келгени кеткен киши ага келип, пайгамбарлардын бардыгы бир ооздон падышанын жолу болот деп жатышат. Сенин сөзүң да булардын айткандай болсун. Сен да жакшы сөз айт деди. Михей: Теңир тирүү, Кудай эмне десе, мен ошону айтам деди. Анан ал падышага келди. Падыша ага: Михей, биз Гилаттын Рамоту менен согушууга барсак болобу, же болбойбу деди. Тиги: баргыла, жеңишке жетесиңер. Алар колуңарга салынып берилет деди. Падыша ага: мага Теңирдин атынан чындыкты гана айтышың үчүн канча жолу ант бердирейин деди. Михей мындай деди: бүт Исраил уулдарынын кайтаруучусу жок, жайылган койлордой тоо-тоого чачырап кеткенин көрдүм. Ошондо Теңир: булардын башчысы жок, ар кимиси өз үйүнө тынчтык менен кайтсын деди. Ошондо Исраил падышасы Жошапатка: мен сага айтпадым беле, бул мен жөнүндө жакшы пайгамбарчылык кылбайт, жалаң гана жаман пайгамбарчылык кылат деди. Михей: Теңирдин сөзүн уккула, мен өз тагында отурган Теңирдин өзүн көрдүм. Бардык асман кошуундары анын оң кол тарабында да, сол кол тарабында да турушуптур. Теңир Гилаттын Рамоту менен согушууга барып өлүш үчүн Исраил падышасы Ахапты ким азгырат деди. Бири мындай, бири тигиндей деп айтышты. Теңирдин алдына бир рух келип, аны мен азгырам деди. Теңир андан: эмне менен деп сурады. Ал: мен чыгам да анын пайгамбарларынын оозуна жалган рух болом деди. Теңир: сен аны азгыра аласың, муну кыла аласың. Бар, так ошондой кыл деди. Мына эми Теңир сенин пайгамбарларыңдын оозуна жалган рухтун кирүүсүнө жол берди. Теңир сен жөнүндө жакшы нерсе айткан жок деди. Кенаананын уулу Ситкия келип, Михейди жаакка чаап: Теңирдин руху сен аркылуу сүйлөгүдөй, менден ал кайсы жол менен кетип калды деди. Ошондо Михей: мына, сен муну жашыныш үчүн бөлмөдөн бөлмөгө чуркап жүргөн күнү көрөсүң деди. Исраил падышасы мындай деди: Михейди алгыла да шаар башчысы Амон менен падышанын уулу Жаашка алып барып, аларга: муну зынданга салгыла, мен аман эсен кайтып келгенче бир аз нан менен суу берип багып тургула деп падыша айтты дегиле. Ошондо Михей: эгерде сен аман эсен келсең, анда Теңир мен аркылуу сүйлөгөн жок деди. Анан: муну баарыңар уккула, калайык деди. Исраил падышасы Ахап менен Жүйүт падышасы Жошапат Гилаттын Рамоту менен согушууга жөнөштү. Исраил падышасы Жошапатка: мен башка кийим кийип салгылашка кирем. Сен болсо өзүңдүн падыша кийимиңди ки деди. Исраил падышасы башка кийим кийип салгылашка кирди. Сирия падышасы өзүнүн майдан арабаларынын башчыларына: чоңу менен да кичинеси менен да салгылашпагыла, Исраил падышасы менен гана салгылашкыла деди. Майдан арабалардын башчылары Жошапатты көрүп, Исраил падышасы ушул деп ойлоп, аны менен салгылашуу үчүн курчоо калышты. Бирок Жошапат кыйкырып жиберди. Теңир ага жардамга келди. Кудай аларды андан буруп кетти. Майдан арабаларынын башчылары анын Исраил падышасы эмес экенин көрүп, андан бурулуп кетишти. Ошол арада бир кишинин тартып жиберген жебеси капысынан Исраил падышасына тийди. Жебе падыша кийип жүргөн сооттун бириккен жеринен өтүп кетип, аны жарадар кылды. Падыша арабекечине: артка тарт, мени аскерлердин арасынан алып кет, анткени мен жарадар болуп калдым деп айтты.
Бирок ал күнкү салгылаш күч алып кетти. Ысрайыл падышасы кечке чейин майдан арабасында сириялыктардын каршысында туруп күн батып бара жатканда өлдү. 7 Андан кийин мен жердин төрт бурчунда турган 4 периштени көрдүм. Алар жерге, деңизге, бир да даракка шамал тийбесин деп, жердин 4 тарабынын шамалын кармап турушуптур. Анан мен чыгыштан көтөрүлүп келе жаткан, колунда тирүү Кудайдын мөөрү бар башка периштени көрдүм. Ал жерге жана деңизге зыян келтирүүгө буйрук алган 4 периштеге катуу үн менен мындай деди: Кудайыбыздын кулдарынын чекелерине биз мөөр басканга чейин жерге да, деңизге да, дарактарга да зыян келтирбегиле. Анан мен мөөрлөнгөндөрдүн санын уктум. Исраилдин бардык урууларынан мөөрлөнгөндөрдүн саны 144 000 экен. Жүйүт уруусунан 12 000 адамга, Рубейн уруусунан 12 000 адамга, Гад уруусунан 12 000 адамга, Ашыр уруусунан 12 000 адамга, Напталы уруусунан 12 000 адамга, Менаше уруусунан 12 000 адамга, Шимон уруусунан 12 000 адамга, Леби уруусунан 12 000 адамга, Исахар уруусунан 12 000 адамга, Забулун уруусунан 12 000 адамга, Жусуп уруусунан 12 000 адамга, Бенжамин уруусунан 12 000 адамга мөөр басылыптыр. Ошондон кийин карасам, ар бир уруудан, ар бир улуттан, ар бир элден, ар бир тилден эч ким санай алгыс эбегейсиз көп адамдар тактынын жана козунун алдында ак кийим кийип, колдорунда курма дарагынын бутагын кармап турушуптур. Алар үндөрүн бийик чыгарып, тактыда отурган биздин Кудайдан жана козудан куткарылуу келет деп айтып жатышты. Бардык периштелер тактыны, аксакалдарды жана 4 тирүү жандыкты тегеректеп алып, тактынын алдына жүзтөмөндөп жыгылып, Кудайга мындай деп табынып жатышты: Омин, алкыш, даңк, даанышмандык, ыраазычылык, урмат, сый, күч, кубат жана кудурет түбөлүккө биздин Кудайыбызга таандык. Омин. Анан аксакалдардын бири сөз баштап: Менден бул ак кийимчендер кимдер? Булар кайдан келишкен деп сурады. Мен ага: Сен аны билесиң, мырза, деп жооп бердим. Ошондо ал мага мындай деди: Булар улуу кайгыдан келгендер. Алар өздөрүнүн кийимдерин жуушкан, алар өздөрүнүн кийимдерин козунун канына картышкан. Ошон үчүн алар азыр Кудайдын тактысынын алдында туруп, анын ибадатканасында ага күнү түнү кызмат кылып жатышат. Тактыда отурган алардын арасында жашайт. Алар эми эч качан ачка болушпайт, суусашпайт. Аларды күн жана эч кандай ысык куйкалабайт. Анткени аларды тактынын ортосундагы козук кайтарып, тирүү суунун башатына алып барат. Кудай алардын бардык көз жашын аарчыйт. 3 Ал мага Теңирдин периштесинин алдында турган улуу ыйык кызмат кылуучу Жешуяны жана ага каршылык кылыш үчүн анын оң кол тарабында турган шайтанды көрсөттү. Ошондо Теңирдин периштеси шайтанга мындай деди: Сага Теңир тыюу салсын, шайтан. Сага Иерусалимди тандап алган Теңир тыюу салсын. Ал оттон чыгарып алынган чычала эмеспи? Булганган кийим кийген Жешуя периштенин алдында турду. Ошондо периште өзүнүн алдында тургандарга анын булганган кийимин чечкиле деди. Анын өзүнө болсо: Кара, мен сенден айыбыңды алып салдым. Сага жакшы кийим кийгизип жатам деди. Анан мындай деди: Анын башына таза кидар кийгизгиле. Ошондо анын башына таза кидар, үстүнө кийим кийгизишти. Теңирдин периштеси болсо ошол жерде турду. Теңирдин периштеси Жешуяга мындай деп күбөлөндүрдү: Себайот Теңир мындай дейт: Эгерде сен менин жолдорум менен жүрсөң, менин күзөтүмдө турсаң, анда менин үйүмдү башкарасың. Менин короо жайларымды көзөмөлдөйсүң. Мен сени ушул жерде тургандардын арасында жүрө тургандай кылам. Улуу ыйык кызмат кылуучу Жешуя, сен да, сенин алдыңда отурган бир туугандарың, атактуу адамдар да уккула. Мына мен өзүмдүн кулум бутакты алып келе жатам. Анткени Жешуянын алдына мен койгон таш мына, ал таштын 7 көзү бар. Мен анын үстүнө оюп жазам дейт Себайот Теңир. Ошентип бул жердин күнөөсүн бир күндө өчүрөм. Ошол күнү дейт Себайот Теңир, бири-бириңерди жүзүм багынын жана анжыр дарагынын түбүнө чакырасыңар. 6 Андан кийин Иса Галилея көлүнүн наркы өзүнө кетти. Аны көп эл ээрчип алды, анткени алар анын оорулууларды айыктырганын көрүшкөн эле. Иса шакирттери менен тоого чыгып отурду. Жүйүттөрдүн Пасах майрамы жакындап калган эле. Иса өзүн көздөй келе жаткан көп элди көрүп, Филиппке элди тойгузуу үчүн нанды кайдан сатып алабыз деди. Ал бул сөздү аны сыноо үчүн айтты. Өзү болсо эмне кылуу керектигин билген.
Филипп ага ар бирине бир аздан бергенде да аларга 200 динариге келе турган нан жетпейт деп жооп берди. Ошондо шакирттердин бири Шимон Петрдин иниси Андрей Исага мындай деди: ушул жердеги бир балада 5 арпа нан жана 2 кичинекей балык бар, бирок ал ушунча көп кишиге эмне болмок эле? Иса аларга элди жерге отургузгула деди. Ошол жер шиберлүү эле. Аялдар менен балдарды эсептебегенде ал жерге 5000ге жакын киши отурду. Иса нандарды алып, Кудайга ыраазычылык билдирди да шакирттерине берди. Алар отургандарга таратышты. Балыктан да алардын каалашынча беришти. Эл тойгондон кийин ал шакирттерине ысырап болбош үчүн арткан нанды жыйнап алгыла деди. Алар эл жеген 5 арпа нандын артканын жыйнашканда 12 себет толду. Ошондо Иса жасаган кереметти көргөн адамдар дүйнөгө келе турган пайгамбар ушул дешти. Алар Исаны кармап алып падыша шайламакчы болуп жатышты. Иса алардын бул оюн билип, кайрадан өзү жалгыз тоого кетип калды. Кеч киргенде анын шакирттери көлгө барып, 17 бир кайыкка түшүштү да көлдүн аркы өзүнө Капернаумга бет алышты. Караңгы кирип калган эле. Иса болсо аларга керелек болчу. Катуу шамал болуп көл толкуй баштады. Алар 25-30 стадий сүзүшкөндөн кийин көлдүн үстүндө кайыкты көздөй басып келе жаткан Исаны көрүп коркуп кетишти. Иса аларга "Коркпогула, бул менмин" деди. Алар Исаны кайыкка чүрүп алмакчы болушту. Бирок кайык ошол замат алар бет алган жээкке жетип калды. Көлдүн аркы өзүндө калган эл кийинки күнү жээкте шакирттер түшкөн кайыктан башка кайык болбогонун, Исанын алардын кайыгына түшпөгөнүн, шакирттер өздөрү гана сүзүп кетишкенин эстешти. Ошол арада эл нан жеген жерден алыс эмес жерге Тибериядан башка кайыктар келип жатты. Теңир нан үчүн ыраазычылык билдиргенден кийин ошол жерде эл нан жеген эле. Ал жерде Иса да шакирттери да жок экенин көргөн эл кайыктарга түшүп Исаны издеп Капернаумга келди. Алар Исаны көлдүн берки өзүнөн табышты да: "Устат, бул жерге качан келдиң?" деп сурашты. Иса аларга мындай деп жооп берди: "Чындыкты силерге чындыкты айтып коеюн. Керемет көргөнүңөр үчүн эмес, нан жеп тойгонуңар үчүн мени издеп жүрөсүңөр. Күнүмдүк тамак үчүн эмес, түбөлүктүү тамак үчүн аракеттенгиле. Аны силерге Адам уулу берет. Анткени Кудай Ата ага өз мөөрүн баскан." Ошондо алар Исадан Кудайдын иштерин аткарыш үчүн эмне кылышыбыз керек деп сурашты. Иса аларга: "Ал кимди жиберсе, ошого ишенгиле. Кудайдын иши мына ушул" деп жооп берди. Ошондо алар Исага мындай дешти: "Кандай керемет көрсөтөсүң? Биз көрүп сага ишенип калалы. Кана эмне кыласың?" Ыйык жазууда Кудай аларга асман нанын берди деп жазылгандай, ата бабаларыбыз чөлдө манна жешкен. Иса болсо аларга мындай деди: "Чындыкты силерге чындыкты айтып коеюн. Нанды силерге Муса берген эмес, Атам силерге асман нанын, чыныгы нанды берет. Анткени Кудайдын наны асмандан түшүп, адамзатка өмүр берет." Ошондо алар ага: "Мырза, бизге дайыма ошондой нан берип турчу" дешти. Иса аларга мындай деди: "Мен өмүр берүүчү нанмын. Мага келген адам ачка болбойт. Мага ишенген адам эч качан суусабайт. Бирок мен силерге айтканымдай эле, мени көрсөңөр да ишенбей жатасыңар. Атам бергендердин баары мага келет. Мага келген адамды мен кубалабайм. Анткени мен өз каалоомду эмес, мени жиберген Атамдын каалоосун аткарыш үчүн асмандан түштүм. Мени жиберген Атамдын каалоосу мындай: ал бергендердин эч кимисин жоготпой, баарын тең акыркы күнү тирилтүүм керек. Атамдын каалоосу уулун көргөн, уулуна ишенген ар бир адамдын түбөлүк өмүргө ээ болуусу. Мен аны акыркы күнү тирилтем." Исанын асмандан түшкөн нан менмин дегенине жүйүттөр мындай деп күңкүлдөй башташты: "Мына бул Жусуптун уулу Иса эмеспи? Биз мунун ата-энесин билебиз да. Анан бул кандайча асмандан түштүм деп жатат?" Иса аларга мындай деди: "Күңкүлдөбөгүлө. Мени жиберген Атам чакырбаса, мага эч ким келе албайт. Мен аны акыркы күнү тирилтем. Пайгамбарлар китебинде алардын баардыгын Кудай үйрөтөт деп жазылган. Атадан угуп үйрөнгөн ар бир адам мага келет. Бул кимдир бирөө Атаны көргөн дегенди билдирбейт. Атаны Кудайдан келген бирөө гана көргөн. Чындыкты силерге чындыкты айтып коеюн. Ким мага ишенсе, ал түбөлүк өмүргө ээ. Мен өмүр берүүчү нанмын. Ата бабаларыңар чөлдө манна жешти, өлүштү. Ал эми асмандан түшкөн нанды жеген адам өлбөйт. Мен асмандан түшкөн тирүү нанмын. Бул нанды жеген адам түбөлүк жашайт. Мен бере турган нан бул менин денем. Мен аны адамзаттын өмүрү үчүн берем." Ошондо жүйүттөр: "Кантип ал бизге өз денесин жегенге бермегиле" деп өз ара талаша башташты. Иса болсо аларга мындай деди: "Чындыкты силерге чындыкты айтып коеюн. Адам уулунун денесин жеп, канын ичпесеңер, өмүргө ээ болбойсуңар. Ким менин денемди жеп, канымды ичсе, ал түбөлүк өмүргө ээ. Мен аны акыркы күнү тирилтем. Анткени менин денем чыныгы азык, каным чыныгы суусундук.
Денемди жеп канымды ичкен адам менин ичимде болот, мен анын ичинде болом. Тирүү атам мени жиберип, мен ал аркылуу жашап жаткандай эле, менин денемди жеген адам мен аркылуу жашайт. Асмандан түшкөн бул нан ата бабаларыңар жеген маннада эмес, манна жеген алар өлүштү. Ал эми бул нанды жеген адам түбөлүк жашайт. Иса бул сөздөрдү Капернаумдагы синагогада элди окутуп жатканда айтты. Шакирттеринин бир тобу муну укканда, катуу айтылган сөздөр экен, муну ким угуп тура алат дешти. Шакирттеринин ушул тууралуу нааразылык билдиргенин билген Иса аларга мындай деди: Ушул сөз силердин кыжырыңарды келтирип жатабы? Адам уулунун мурун болгон жерине көтөрүлүп бара жатканын көргөндө кантесиңер? Рух өмүр берет, дене эч кандай пайда келтирбейт. Менин силерге айтып жаткан сөздөрүм рух жана өмүр. Бирок араңарда ишенбегендер да бар. Кимдер ишенбей коерун, кимдин чыккынчылык кыларын Иса алдын ала эле билген. Анан ал дагы мындай деди: Атам чакырбаса мага эч ким келе албайт деп мен ошон үчүн айткам. Ушул сөздөрдөн кийин шакирттеринин көбү Исадан четтеп, аны ээрчибей калышты. Ошондо Иса 12 шакиртинен: Силердин да кеткиңер келген жокпу деп сурады. Шимон Петр мындай деп жооп берди: Теңир, биз кимге бармак элек? Түбөлүк өмүр берүүчү сөздөр сенде. Биз сенин Кудайдын ыйыгы Машаяк экениңди билип, сага ишенип калдык. Иса аларга: Ушул 12-ңди мен тандап алган эмес белем, бирок араңардагы бирөө шайтан деди. Ал Шимондун уулу Жүйүт Искариот жөнүндө айткан эле. Ал 12-нин бири болгону менен кийин Исаны сатып кеткен.